Үйлөнгөндөр көп болчу эле, азыр үйлөнгөндөн ажырашканы көп болуп атат. Чын, бир жума мурда үйлөнөт деле, кайра эле ажырашат. Бир жума мурда үйлөнөт, кайра эле ажырашат. Өзү, в общем, ажырашыштын жолун токтотуштун бир оңой жолу бар экен да. Үйлөнгөндө кантип үйлөнгөн болсоң, дал ошентип ажыраш кылыш керек да. 500 адамды ресторанга чакырып, бир жылкыны союп, мына бүгүн эки жаштын ажырашуу тоюнда отурат экенбиз. Узучу менен эртең мененден кечке чейин аксакал күйөөм уруп койду, аялым сөгүп койду, ал минтип койду, тиги минтип койду, талаштан башым чыкпайт эртеден кечке. Азыркы жаштар эмне болуп калган, билбейм. Илгери айттым го. Келди, келди, келди. Ассалам. Ажыраша бергиле, бер талагыңа. Ассалам алейкум. Кандайсыз? Бер, канчаны бердиң талагыңан? Жок, талак бердим. Жок. Талак бердим. Жок, акча. А, жок, биз башка маселе менен келдик таксыр. Башка маселе менен келдик. Кандайсыз, өзүңүз отурасызбы? Ден соолуктар баары орду ордундабы? Отурабы. Жакшы элесизби? Ден соолугуңуз жакшы элеби? Оорубай элесизби? Температураңыз жокпу? Болду, сен эми нары өзүңчө врач болуп кетесиң да. Сен скорыйдан келдиңби? Жок. Эме, мындай жакшыраак чечип берет экенби деп ойлоп атам да. Эй, амай. Сен каяка чечет эми? Мындай кылып сүйлөчү, кызым, мындай. Сөздү толуктап сүйлөсөңөр, кызым. Маселени жакшылап чечип бересизби деп, анан келип алып эле чечип бересизби десең, аксакал кишинин үйдө эмне болот экенсиң адам. Ошону айтам. Аралашпасам, мен канча айтам? Чечсеңер, өзүңөр чече бергиле. Азыр мен түшүндүрүп берейин, аксакал. Мына мындай болуп калды, аксакал. Бул аялыңбы? Менин аялым, э? Экөөң бир үйдө жашайсыңбы? Ооба. Бир үйдө. Өзүң жегенде мыного деле кичине берсек. Берип эле атам, эй. Ал дагы халаттын кичине келип эле, сен халатка чоң келип калдың го. Ай, аксакал, ай, аксакал. Аткан тамакты бер да, ит жегенден көрө бул жеп койсун. Эмне маселе? Аксакал, мындай болуп калды. Ал тамак маселеси кара жерге кирсин, маселе башка жакта болуп атат. Сизден бир жакшы бир кеңеш сурайлы деп келдик эле. Менде эми 8 миллион дебей эле коеюн, 1 миллион акча бар да, Кудай кааласа. Болсун, балам, болсун. Кудай айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин. Болуп калат деп эле турам мындай. Уверенный жүрөгүм ток, Кудай кааласачы. Анан ошо миллион сомго мен машина алайын дедим, аксакал. Азыр машинаңда да кебетеси бирине карап, анан объемуна карап, анан учурашып калыптыр элдер. Ооба. Ошого кичине бир нормальный машина алып алайын десем, аксакал. Азыр бирөөдөн карыз сурасаң деле, машинаң крутойраак болсо берет. Ошондой болсо бербейт. Ошондой экен азыр. Анан мен машина алайын десем, келиниңиз туруп алып үй алыш керек дейт. Башы жок да. Ошондо башы жок да. Я айнанайын, балам, эй. Эй, машина керек да. Конечно, машина керек. Машина керек. О, мына айттым тура, аксакалың деле мен айтканда реальный аксакал экен. Кызым, машина керек, балам. Машина керек. Эмнеге керек? Машинада деле жашасаң болот. А, болот, болот, болот. Үйдү эмне кыласың? Быйыл свет жок болот деп атат. О, тем более. Машинада каалаган убакта жагып, каалаган убакта өчүрүп алып отура бересиң. Ооба, конечно. Кайсы райондо свет жанса, машинаны алып барып ошол жерге токтотуп аласың. Мына условия, түшүнсөң эми, көрдүңбү? Кандай сонун. Болот жашаса. Кайер бүркөлүп калса, күн бар жерге жылып алабыз. Анын эмнеси бар экен, туурабы? Неме, балам? Джип аласыңбы, джип? Бир жаңы чыккан Lexus'тун да бир жаңы варианты чыгып турасың. Менде бар да. Аны эч ким тебелей экен. Менде бар да ошол. Чыга элекпи? Анан ошону алып туруп, ошону алайын деген да. Мындай балам. Ошол менде бар. Как раз 2 айдан бери өткөрө албай аттым, ооба. Неме? Давай, давай. Ошону 300гө берейин, балам, сага. Түшпөйсүзбү? Жок, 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 балам. Болгон ошол, азыр машина көтөрүлүп атат. Давай, давай, давай. 300 миңге берейин, балам, сага. Давай, давай. Макул, кол алышты. Болду, балам. Болду. Болду, болот 300 миң. Машина керек да, машинанын ичинде жашай берсең болот. Азыр заман машина керек заман да, бе? Бирок бир жери болбойт да. Неге болбойт? Болбойт. Машинанын ичинде бир жер болбой калат экен. Неге болбойт, аксакал? Бир жакшынакай машина болуп атса. Болбойт. Жок, мен көрдүм да, болбойт экен. Болот. Макул десең, балам, болбойт экен. Жок, аксакал, неге болбойт ал деген? Мен көрдүм да, болбойт экен. Жок. Айнымасаңыз, аксакал, реально. Айнанайын, балам, болбойт. Эми ушу келин бала машинанын ичине киргизсе болмок булак. Кандай кылмаксың? Кирди суусун ичине төгүп бермек болот. Реальный аксакал экен. Эшкере чегет да, болбойт. Эшкере төгөт да. Болбойт. Аягы деле туура. Бирок эми машинеде ушу азыркылар таң калам да, үй болбосо эмне бирдеме болосуңар, эй. Ооба да. Шарт жок. Шарт. Илгери биз эки этаж үй бирдемеси, азыркылар энанан келин төрөбөйсүң десең эле, шарт жок дейт. Силерге эмне шарт керек? Холуң отдельный, залың отдельный, экинчи этажда үч спальный бош турат. Ооба. Мына биз илгери холл, залы жок эле, ошо боз үйдүн ичинде эле бир бажаң наркы бурчта, бир бажаң бул бурчта эле 12, 13 балалуу болуп келгенбиз, боке айтмакчы. Аксакал, кантип? Азыркылар эле, билбейм менен, ай, эгерде бизге ошондо ушундай шарт болгондо азыркыдай. 28, 29 балалуу болот эле. Жакшы. Негизи, балам, кызым, сеники деле туура. Туура. Үй болбосо болбойт, ооба. Үңкүрдө болсо үйүң болгону жакшы дейт. Ооба да. Ооба. Свет жок болсо тезек бар, кудайга шүгүр. Жашай бересиңер. В общем, мындай кыл, балам. Тезекпи? Мен жок, тезекке тийишпечи. Не, бул тезектен башканы айтпай кал, азыр министриңер баш болуп деле тезекти айтат. Эмне, түшүңөргө тезек кирип калганбы азыркылар, эмне? Мындай да. Бир үй бар да. Үч комната. 300 миңге бул машинаны берип атпаймынбы? Ооба. 700 000 акчаңар калдыбы? Ооба. Ошого жана үч комната үйдү алып койбойсуңбу, кызым? Алып коеюн мейли. Ошо мына бир үй сага, бир машина буга. Мына. Жакшы болду. 700 миңдик үй десе. Үйлү да болуп калды. Мына. Урушпай, талашпай эле чечип. Мына сон болду. Мынакей. Ал үй. Сен 300 миңге машинаны алдың, сен 700 миңге үйдү алдың. Эме Үйүңөр жакшылыкка насип этсин. Ооба. Ичинде акар чакар болуп көбөйгүлө, балам. Ай, аксакал, эме кызыл китеби барбы? Кандай? Кызыл китеби. Бишкекте жаңы түшкөн үйлөрдүн биринде эле кызыл китеби жок. Жашай бер, эч ким деле сураган жок. Кызыл китеби эмес, чыбыр китеби деле жок эч кимде. Ана мен кантип сатам аны? Ала албай атып атаң башына сатасың, кандай немесиң сен? Эми келечеги сатсамбы деп ойлойм. Мындай кыл. Бул 700 000, сен 300 000. Машинанын акчасын берип кой, балам. Сүйлөштүк буюрса. Аксакал, сиз тезек деп атпайсызбы? Мен тезек жаганбы? Жок, жейсиң. Жагат да тезекти. Бул тезекти жак деп ким айткан билесизби? Тиги Бакиев кайра келет бекен бияка? В общем, тезекке жакындап калдык, келет окшойт, билбейм. Каякта? Жана турчу, балам, жаман. Көп нерсени айттырып бермей болдуң. Келеби, коебу, өзү билет да. Эски жараны козгобочу. Үйдү алдык да, иши. Машина алдык. Эми, балам, ошол үйдүн ичинде көбөйгүлө. Мага акчасын бергиле. Муну жол тайгакта кетип калайын тоңголокто. Акчаны берип койгула, балам. Азырбы? Анан качан бересиң? Канчасын ойнотуп атат эле? 12синде. 12синде берейин, аксакал. Нени? Түшүнбөдүм. Менде азыр жанымда аксакал жок, аксакал, экөөбүздөнчү. Не жок? Жаныбызда акча жок, могу лотерея алгам, 8 миллиондук. 12синде утуп калсам алайлы деп экөөбүз урушуп кеткенбиз да жана. 12синде берем, аксакал. Азыр акча жок. Жок, эгер утуп атаң башына сурады. Атаң башына сурады. Жан, кандайсыз? Жакшы. Жакшы салдыңызбы? Жакшы, жан. Мен бүгүн сонун түш көрбөдүмбү? Анан? Түшүмдө ушул жерде отурат экенбиз да. Анан экөөбүз отурсак эле, жан, көзүм жумсаң деп айттыңыз да. Опо. Анан көзүмдү жумуп турганда сиз колума сонун белек койдуңуз да. Анан көзүмдү сүйүнүп айтсам, чынында эле алтын цепочка турбайбы ал? Койчу. Көзүңдү жумсаң? Түшүмдөгү нерсе өңүмдө болуп турбайбы? Чындап элеби? Даярсыңбы? Жумдуңбу? Көзүңү ачпай атасың, э? Ачкан жокмун. Ура! Мейли. Ач. Түш жору? Ооба, түшүң жоруп ал да жакшылап. Жан! Саламатсызбы, чоң кыз? Саламатчылык. Таанышып алсак болобу? Сен мени эмне деп ойлоп жатасың? Жөн эле, неме болгон ошону. Чоң жигит, сиз мени туура эмес ойлоп алдыңыз окшойт. Мен психологмун. Адамдар уялганда кандай акыбалда болорун текшерейин дегем. Сен психолог болсоң, мен касапчымын, түшүндүңбү?